25 000 роза гүлі кечке Гонконгқа жарық беруді. Сеулдан алынып келінген бұл гүлдер аймақтың еліне жақсы маңай тартылуы үшін тігілген. Кечкісін жарық берген роза гүлдері туралы хабарчыбыз айтып береді. Гонконгтогу ажайып бакча гүлгө оролду. Аймактагы Виктория аралына 25 000 роза гүл кошууда. Көп сандагы гүлдү отургузууга 80 киши тартылган. Мындай сулуулукту тартуулоо коомдук арт долбоорунун алкагында ишке ашты. Гүл тигүү Сеулдан башталып Гонконгко жетти. Долбордун негизги максаты элдерге сүйүү жана бакыт тартуулоо. Ким болбосун бул жактарга келип жашоосуна шаң, бакыт кошуп кетсе болот. Ак розалар бул махабаттын чексиз жана таза сүйүүнүн символу. Мындан улам демилгечилер ак розага басым жасаган. Ажайып кооз аймакка суктангандар сүрөткө түшүп, гүл жытына мокум кандырууда. Романтикалуу экен, жагымдуу маанай тартуу кылгандарга ыраазычылык. Ар бир гүлдүн түбүнөн жарык берүүчү шамды көрүүгө болот. Бул болсо гүлдөргө зыянын тийгизбегендей деңгээлде жасалган. Жыттуу жана жагымдуу маанай 22 февральга чейин күнүгө кечинде Гонконгтун тургундарын кубандырат. Гүлнара Касымбекова, Тилек Эркен уулу, Коомдук биринчи канал.